Ысык-Көлдүн түп районунда өз аялын өлтүргөн деп шек саналган киши ооруканада көз жумду. Бул тууралуу маалымат райондук ооруканадан алынды. Маалыматка караганда 45 жаштагы эркек киши 9 январда райондук оорукананын кайра жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Ал өз жанын кыйыш үчүн малга берилүүчү көкташ жана ниацидол дарысын ичип ууланганы аныкталган. Дарыгер Вадим Рачинский бейтаптын абалы өтө оор экенин, аны кабылалып жатканда эле билдирген. Бейтап 10 күндөн кийин 19 январда ооруканада көз жумган. Маркумга көзү тирүүсүндө аялы Гүлмайрамды өлтүрүүгө шектүү катары айып коюлуп, жазы кодексинин киши өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголгон. Ооруканада аны милиция кызматкерлери да кайтарып жаткан болчу. Ошто синтетикалык баңгизаттардын ири партиясы аныкталды деп билдирет Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет. Маалыматка ылайык 2021 жылдын 19 январында УКМК Ош шаарынын аймагында Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 269 беренесинин 3 бөлүмү боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында баңгизаттарды даярдоого колдоно турган жана андан нары сатуу үчүн арналган өзгөчө ири көлөмдөгү химиялык заттарды ташуу иштерине бөгөт койду. Такталгандай унанын жүк салынуучу бөлүгүнүн жалпы салмагы 1 тоннадан ашык болгон, ичинде белгисиз суюк зат бар. 42 дана ящиктер табылып алынды. Эксперттин корутундусуна ылайык алынган суюк зат болжол менен 20-21% түзгөн аммиак суусунун суу эритмеси болуп саналат. Бул факт боюнча жүктүн ээси Ош шаары жана Ош облусу боюнча УКМКнын тергөө камак чайына киргизилди. Учурда аталган фактыга тиешеси бар башка адамдарды аныктоого багытталган тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары улантылууда. Борбордук шайлоо комиссиясы Ош шаарындагы номер 53-19, номер 53-20, номер 55-59 тилкелериндеги добуштарды кайра санайт. Жыйын 20 январда болорун мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Аталган тилкелерде добуш берүүдө мыйзам бузуулар болгону тууралуу президентке талапкерлигин койгон Курсан Асанов арыз жазган. БШКнын маалыматына караганда Асанов өзү үчүн добуш берген кишилердин аты жөнүн сунуш кылып, бирок алардын саны аталган тилкелердеги добуштарга дал келбей жатканын билдирген. Эске сала кетсек, президентке талапкерлигин койгон Курсан Асанов шайлоонун жыйынтыгына макул эместигин айткан болчу. Кыргызстанда 2020 жылдагы үй бөлүк зомбулук фактыларынын 10% гана сотко өттү. Ички иштер министринин орун басары Октябрь Урманбетов бүгүн жогорку кеңештин жыйынында билдиргендей, былтыр үй бөлүк зомбулук боюнча 9025 фактыны каттоого алса, анын 947 гана сотко ашты. Урманбетов териштирүү иштери уланып жатканын айтты. Парламент жыйынында үй бөлүк зомбулук менен күрөш чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамдын долбоорун экинчи окууда каралып, добуш берүүгө жөнөтүлдү. Мыйзам долбоорун жабырлануучу тосмо арыз жазганына карабай, ага зомбулук көрсөткөн кишини жазага тартуу сыяктуу катаалдашкан чаралар камтылган. Кыргызстанда жаңы базар коргон шаары пайда болушу мүмкүн. Бул тууралуу долбоор жогорку кеңеште талкууланды. Парламенттин маалымат кызматынан билдиришкендей, конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети мыйзамды экинчи окуудан жактырды. Шаар Жалал Абад облусундагы базар коргон айыл аймагынын базасына түзүлүшү мүмкүн. Бул аймакка 5 айыл жана айыл макамы жок 6 калктуу конуш кирет. Жалпысынан 58842 киши жашайт. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму өткөн аптада коронавирустан каза болгондордун рекордтук көрсөткүчүн каттаган. 11 январдан 17 чейинки аралыкта дүйнө жүзү боюнча 93,3 000 киши COVID-19 илдетинен көз жумган. Ага чейин 86,4 000 адам каза болгон көрсөткүч 2 апта мурда катталган. Эсептөөлөргө ылайык, бул мезгил аралыгында адам өлүмү көп катталган учур 6 топтогу өлкөлөрдө байкалган. АКШда 43,8 000, Европада 37,7 000, Африкада 5 000 жана Түштүк Чыгыш Азияда 3,4 000 өлүм болгон. Көз жумгандар ошондой эле чыгыш жер ортолук деңизинде жана батыш тынч океанында да көбөйгөн. Өткөн жумада илдетке чалдыккандар 4,7 000,000 жетти. Ал эми оорудан көз жумгандар жалпысынан 2 000,000 ашкан деп саналууда. Января 2021 года сотрудниками финансовой полиции совместно с проектом «Не сахар». Бул кампада 2017 жылга чейин жарактуу Россия жана башка мамлекеттерден келген кондитердик таттуулар сакталып, мыйзамсыз жол менен жасалган мөөрлөр менен узартылып сатыкка чыгып турган. Бул кампа убактылуу жабылып, ал эми бизнес ээлеринин кылыктары сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Вот такие печати, благодаря которым проставлялись даты.
бүгүнкү күндө мөөнөтү өтүп кеткен товарлардын баарын тең бир складка топтоп, баарын тең жаап, азыркы күндө тергөө иштери жүрүп жатат. Өзүңөргө көрсөтүп кеткендей, ал жакта ичин текшерүү маалында ошол мөөнөттөрдү өзгөртүү боюнча мөөрлөр табылган да. Мөөрлөрдөн тышкары ошол коробкаларга чапталуучу этикеткалар да табылган. Второй год, май, июнь, апрель и число, любое число. Элдин саламаттыгынан өз капчыгын жогору койгон ишкерлердин мындай мыйзамсыз аракеттерин Несахар долбоорунун жетекчиси жарандык активист буга чейин да ашкерелеп келген. Өз ишмердүүлүгүндө ал эң ыплас көрүнүштөргө күбө болгонун айтат. Досолтода деген компания бул, ошол жерде мөөнөт өтүп кеткен, 2017 жылы өтүп кеткен, 2018 жылы өтүп кеткен нерселердин мөөнөтүн алмаштырып сатып аткан экен. Мындай компаниялар Бишкекте аз эмес, көп эле. Бул бир бизнеске айланган. Алар ошо Россиядан, Казакстандан жана башка өлкөлөрдөн мыйзам иштеген өлкөлөрдөн, мындайча айтканда элдин укугу корголгон өлкөлөрдөн уже ошондой мөөнөт өтүп кеткен нерселерди арзан баада сатып алып туруп, анан бул жерге келип мөөнөтүн алмаштырып коюп туруп, анан кийин кайра өз баасына сатып атат да, бул абдан рентабельный бизнес болуп эсептелинет. Мындай көрүнүшкө өкмөт да чара көрө албай келет. Азык түлүктөрдүн жарамдуулук мөөнөтү менен сапатын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору да текшерүү укугуна ээ эмес. Себеби чакан бизнестерди өнүктүрүү саясаты кабыл алынып, аларды текшерүүгө мораторий киргизилген. Абийирсиз бизнесмендерге чара көрүү үчүн жарандардан арыз түшүшү керек. Көзөмөлдөө борбору текшергенге акыбыз жок. Азыр билесиңер, мораторий киргизилген. 2 жыл болчу, быйыл 3-чү жыл, быйыл дагы 2021-2022 жыл январга чейин дагы узартып койду да мөөнөтүнчү мораторийди. Ошол себептен биз аларга бара албайбыз, текшере албайбыз да. Но бирок жарандардан түшкөн болсо, эгерде арыздар, анда, конечно, барып карайбыз. Ден соолукту чыңдоо борборунун адистери азык түлүктү сатып алууда жарандар сөзсүз түрдө жарамдуулук мезгилин текшерип, кылдаттык менен көңүл буруусу керектигин эскертишет. Себеби мөөнөтүнөн өткөн азык түлүктөр ден соолукка бир топ кооптуу жана ички органдарга ар кандай ооруларды алып келет. Ошол эле учурда дүкөндөн өз баасынан арзандатуу менен сатылган таттууларды сатып албоо керектигин кошумчалашты. Сактоо мөөнөтү өтүп кеткен азык түлүктөр булар уландырууга алып келет организмди. Ошол убакта бул тез дарыгерлерге кайрылбасак, анда бул биздин ашказандан кан аркылуу бат эле бул дене бүттүк органдарга тарап, бул өлүмгө дагы алып келиши мүмкүн. Финансы полициясы республика боюнча ушул сыяктуу фактыларды аныктоого багытталган тиешелүү иш-чараларды улантарын убада кылды. Ошол эле учурда бизнес өкүлдөрүн мөөнөтү өтүп кеткен азык түлүктөрдү сатып, элдин саламаттыгынан пайда көрбөгө чакырды. То же самое. Биякта дагы да срок жок. Нуржан Султанбекова, Халыс Бактыбеков, 7-канал, Бишкек.